Урматтуу эл аралык илимий жыйынын катышуучулары, бүгүнкү илимий ишенин небизинде кыргыз элинин барандуу окумуштуусу кытайлык кыргыздардын ушул учурдагы Бээжинде илимий туу чокуда жайгашкан өкүлү профессор Адыл Жумартурдуу уулунун 60 жылдык маарекесине байланыштуу дагы узун сабак сөз болгон жатат. Биз бул жыйынга, бул шеринге келген баардык кесиптештерибизге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бул жыйынды уюштуруп жаткан Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук Университетинин жамаатына да ыраазычылык билдиребиз. Адыл Жумартурдуу уулу дегенди атпай кыргыз журту, кыргыз айдындары абдан жакшы билишет. Ал 1964 жылы Кытай Эл Республикасынын Кызыл Суу Кыргыз Автоном облусунун Акчи ооданында жарык дүйнөгө келген, Шанхайда университетте бүткөн, кийин өзүнүн доктордук диссертациясын жалпы түрк элдеринин эпостордун изилдөө багытында, фольклор таануу багытында ийгиликтүү жактап, андан кийин постдоктордук деген доктордуктан кийинки дагы эмгегин коргогон кыргыздын белгилүү алдыңкы окумуштууларынын бири. Ал ушул тапта өзү жеке илимий иш менен гана чектелбестен Кытайдагы Манас таануу илимий тармагын башка дагы Кытайдагы эпостор менен салыштырып изилдеп, ошол жакшы деңгээлди камсыз кылган өзүнүн илимий мектебин түзүп жаткан окумуштуу. Анын эмгектери Кытайда гана эмес, биздин кыргыз жумуриятыбызда дагы, Орусияда дагы, Жапонияда жана башка өлкөлөрдө дагы ар башка тилдерде жарык көргөн. Адыл Жумартурдуу уулу бул тек гана Манасты изилдеп чектелбестен, аны атайын башка бир мисалы үчүн опера багытында колдонуу үчүн атайын ошол опера текстин да даярдап Кытай тилинде мындай ийгиликтүү түрдө Манас дастаны операда жаңырып келе жатат. Ошондой эле ал коомдук ишмердик менен дагы алектенип, Кызыл Суу Кыргыз Автоном облусунда гана эмес, жалпы Кытайдын ичинде Манас таануу борборлорун, маданий борборлорду түптөгөнгө, чыңдаганга, андан ары өнүктүргөнгө дагы өзүнүн жакшы барандуу салымын кошуп келет. Мен Адылды кыргыздын ушул учурдагы Тоо Гүлү деген Кытайдын эң мартабалуу сыйлыгын эки жолу алган өзгөчө окумуштуусу катары баалайм. Кыргызстанда дагы ал Кыргыз мамлекеттик университетинин ардактуу профессору намын алган, ошондой эле Кыргыз Улуттук университетинин да ардактуу намына жетишкен. Анын жан шериги, өмүрлүк шериги Токон Ысак кызы дагы Манас таануу багытында үзүктүү эмгектенип, илимий самалыктар менен бизди кубантып келе жаткан окумуштуулардан. Мына бул шеринеге токон айым дагы келгендиги биз үчүн кубанычтуу болду. Ушу Адыл жана токон сиздерге үй бүлөлүк, бакыбаттык, чың ден соолук, анан илимий коомдук ишмерлигиңиздерге албан ийгиликтер каалайбыз. Сиздер жөнүндө узун сабак сөзүбүздү биз илимий макалабызда дагы даярдадык. Буюрса, ал жакын арада жарык көрмөкчү. Ошол бүгүнкү шеринде кыргыз жана Кытай республикаларынын достугунун шеринеси да болуп саналат. Илимий маданий көпүрөсүнүн да кызматын аткарат. Мына ушул шериненин катышуучуларына дагы албан ийгиликтер каалайбыз. Алкыш.